Мамлекет башчысы Садыр Жапаров жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамга кол койгон. Аталган мыйзамдын негизинде өлкө аймагында жерге болгон укукту жөнгө салуу аракеттери көрүлүп келет. Бүгүндө Кадамжай районунун Кыргыз Кыштак айыл аймагында 18 үй бүлөгө жерге болгон укукту тастыктаган кызыл китептер ыйгарылды. Бүт мына ичинде эти паспорттор менен ким байтыр? Şunu demi Kuda kalası bu ömür boyu sizde kala turgan. Айыл тургундарынын айтымында калктын санынын өсүүсү менен турак жай салууга болгон муктаждык күч алып, жайыт категориясындагы жерлерге да турак жайлар салына баштаган. Анда жашаган жергиликтүүлөр турак жайын 10 жыл мурда салып, бирок бүгүнкү күнгө чейин жерге болгон укукту тастыктаган документтерин ала албай келишкен. Президенттин чыгарган жарлыгы бир топ көйгөй тартып келген айыл тургундарына колдоо болгонун, ал эми райондук акимчилик тарабынан жогого ылайык комиссия түзүлүп, келип түшкөн арыздарды карап, ар бир үй бүлө менен жеринен таанышып, иш алып барылып жатат, дейт район акими. Бүгүнкү күндө 2026 арыз түшкөн, анын комиссиянын кароосуна, анын ичинен 595'ини айылдарга барып, чыгып, мыйзамсыз курулуштарды тактап комиссия ар бири боюнча өтө кылдаттык менен иш алып барып атат. Бул биздин комиссия тарабынан уруксат берилген 439 турак жайга уруксат берилди азыр. Анын ичинен 11 ушул геологиянын лицензиясы бар жерлерге уруксат берилген жок. 6 МЧС тарабынан кооптуу аймак дегенге кирген жайлардан берилген жок 6 үйгө. 4 маданий мурастар бар жерге курулган үйлөргө уруксат берилген жок. Жалпысынан так 595 үй бүлөгө бүгүнкү күндө уруксат берүү кагаздары бүтүп атат. Жергиликтүүлөр үй жай салып алган, бирок мамлекетке караштуу жерлердин категориясын өзгөртүүдө айыл өкмөт тарабынан токтом кабыл алынып, жайыт жерлерди турак жай куруу үчүн деген категорияга өзгөртүлдү, дейт кадастр кызматынын башчысы. Жобонун негизинде ошо жободо так жазылып кеткен ушул комиссия чечим кабыл алып, райондук мамлекеттик администрация тарабынан чечим бекитилгенден кийин ошол жер калктуу конуштар категориясына которулду деп эсептелинет. Ошонун негизинде анан тиешелүү токтомду айыл өкмөт кабыл алып, биз анан укук күбөлөндүрүүчү документтерин беребиз. Бүгүн кызыл китеп алгандардын катарында айыл тургуну Султан Арип да бар. Ал бул жерге 2014 жылы көчүп келип, бирок тиешелүү документ жоктугунан атасынын үйүнө каттоодо турганын, мамлекеттик кызмат көрсөтүү мекемелеринде көп кыйынчылыктар болгонун айтат. Эми болсо өз үйүмө каттоодо болом деп кубанып турган убагы. Ушул Кыргызстан айылында туулуп өскөнмүн. Бул Умайына жан конушуна көчүп чыкканыма 2014 көчүп чыккам. 2014'ten beri ошол үйдүн документи жок, жашап жүргөнбүз. Көптөгөн жерлерде жүгүргөнбүз, аракет кылганбыз, бирок болгон эмес. Азыр атамдар үйүнүн базасында мен өзүм жашап жүрөм, бирок балдарым базага кирген эмес. Ошого чейин балдар мектепке кириши да кыйын болду, справка алыш атканда кыйын болуп атты. Мына президентибиздин буйругу менен жарлыгы менен ошол тез аранын ичинде эле мына ушул китептин бүтүшүгө аракет башталды. Тез аранын ичинде бүтүрүп беришти. Алла ыраазы болсун дейбиз, мындайбыз президентибизге, губернаторго, акимдерибизге, госрегистрде иштегендерге, айыл өкмөтүбүзгө, баарга. Район аймагында мындан сырткары да жерге муктаж же кызыл китебин ала албай жүргөн кезекте турган жарандар көп. Аларга түзүлгөн комиссия мындан ары да иш алып барары белгилүү болду. Жер мунапсы жөнүндөгү жарлык жарандардын ээлеп турган жерин мыйзам калыбына салууга жана мындан ары да жер басып алуу, өз билемдик менен турак жай салуунун алдын алууну көздөйт. Жоробек Кубанычбек уулу, Абдыламит Абдуманна уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.